Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандык мекендештер, ардактуу Ылдам кабар каналынын катталуучулары жана көрөрмандар, амансыздарбы? Эми кезек орус автоунааларына келди. Жигули жана Нива үлгүсүндөгү унаалардан сиздерге кеңири маалымат беребиз. Андыктан биздин каналдан алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Биринчи эле 06 Жигулисинен баштайлы. 02783 номеринде, 1992 жылы чыгарылган, 1.3, 7 литр расход, коробка механика, 0553 19 78 05. Баасы канча? 160. 160 000. Кеми болобу? Тоотор жерин айтчы, канчага бересиң? Досум, канчага бересиң, тоотор жерин айтчы. Базарда сүйлөшүп беребиз. Сүйлөшөсүңөр. Бар жолу родной. Бар жолу родной экен, а? Состояние өтө жакшы, ички абалдар да жакшы. Алмашуу жолдор барбы, вариант? Жок, вариант жок. Вариант да жок, алмашпайсыңар дагы. Нак туруп атасыңар. Кайсы канал? Көк түстөгү 07 унаасы, ылдам кабар. 2010 жылы чыгарылган, 1.6, 0556 16 06 46 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Состояние өтө жакшы. Көк түстө, өзүңдөр көрүп турасыздар. Аркаңкы видти дагы көрсөтүп кетейин. Ассалому алейкум, досум. Кандайсың, жакшысың? Унаан канча атасың? 165. 165. Кеми болобу? Түшүп беребиз. Варианттар барбы менен? Жок. Жок. Чалып баарлашып сурасаңыздар болот. Дагы бир 07 унаасы. Канча атасыздар, ака, бунун баасын? 150. Каерде жүргөн, ака, бул? Ноокат. Ноокатта, 2011 жылы чыгарылган, 0778 71 71 06 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. 130га беребиз. 130га бересиздер. Одон ылдый жокпу? Одон ылдый дагы түшөбүз дейт. Арткы багаж тарабын дагы баарлашып көрүңүздөр. Өтө жакшы. Эч кандай чириги жок. Мотор тарабына көз чаптырыңыздарчы. Ого, ака, таза го баардыгы, а? Эч кандай причиналар жок, көрүңүздөр, жылтырап барды. Адам ыраазы болду деген. Алган адам ыраазы болуп минет дейт. Мунанын ээси дагы айтып жатат. Чалып, баарлашып сурап көрүңүздөр. Ичин дагы көрүп, бир сыйра баа берсеңиздер болот. Бар жогу таза, законный, седаларда чехолдор кадалган. Пробег канча, ака, бунуку? 65 миң жүргөн экен, э, пробег. Чалып көрүңүздөр. Дагы бир көк түстөгү 07 унаасы, российский номерде, дискалары титановый дисктерде, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Кагазга жазылбаптыр чыгарган жылдары. Азыр ээсинен сурап, сиздерге маалымат беребиз. 2011бү? 2011 экен. Баасы канча, ака, бунун? 160 деп атабыз. 160. Кеми болобу? Болот. Түшүп беребиз. Телевизорчосу бар турбайбы могул жерде? Монитор. Монитор. Бар жогу сонун. Варианттар болбойбу, ака, мен? Жок. Нак сурап атасыздар, наличка. Тоотор жерин айтыңчы, канчага бересиз? Сүйлөшөбүз, келебиз. Сүйлөшөбүз. Чалып көрсүн. Номерлериңизди айтып коесузбу, ака? 0222 0222 01 01 10. 01 01 10 номерлерине чалып, баарлашып алганга жетишип калыңыздар. Лада пятнашка, российский номерде экен, ака. Жаңы эле келдиби? Ооба. 2007 жылы чыгарылган, 1.5, номерлери 0773 64 97 37. Баасы канча, ака, бунун? 130 кеми бар. 130 кеми бар. Каерде жүргөн, ака, бул машинаңыз? Жаңы эле келди дедиңиз, а? Жаңы эле келди. Состояние жыкпы, зыңкпы, ака? Өтө таза. Өтө таза. Минип көрдүңүзбү? Учак экен. Ичин ачып коесузбу? Ичин дагы күйөрмандарыма көрсөтүп кетейин, эгер жакса сурап алса дагы болгудай. Мына экен. Дөңгөлөктөр титановый, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Летний да баллондору бар. Кошуп. Летний да бар экен да, кошуп берет экенсиздер, э? Ичи жакшы. Сигнализация басылган. Сигнализация басылган экен. Электричество полный иштейт. Электричество полный иштейт, ага, законный. Баардыгы сөз жок. А мендер болобу экен вариант алмашуу жолдору унааларга? Эми карап көрөбүз. Карап көрөбүз. Жакшы болсо. Чалып көрсөңүздөр болот. Араңыздарда 2104 үлгүсүндөгү унаалар дагы сурагандар болгон. 06 342 номеринде экен. Кызыл түстө, үстүндө жүк коючу темирлер дагы орнолгон. Арканкы видтерди, ички абалдарын азыр сиздерге көрсөтүп, кеңири маалымат беребиз. Ака, баасы канча? Канча? 150 000. Состояние өтө жакшы экен, а? Кеми болобу, ака? Сүйлөшөбүз. Сиденьяларды көрдүңүздөр. Кызыл түстө эмелерден берилген. Пробеги канча, ака, бунун? Билбейсиз. Пробеги жөнүндө толук маалымат жок экен. Чалып сурап көрсөңүздөр болот. Азыр кагаз боюнча сиздерге маалымат берейин. 2007 жылы чыгарылган. 0771 81 04 84 номерлерине чалып баарлашыңыздар. Тек Нива үлгүсүндөгү унааларга келди. Ээлери ичинде жок экен. Кагаз боюнча сиздерге маалымат бере кетемин. Ак түстө, 03 номеринде экен. 2007 жылы чыгарылган. Төмөндөгү номерлерге чалып сураңыздар. Арканкы видти дагы көрсөтүп кете берейин. Ээлери обед учуру болуп калды. Обедке кетти окшойт. Чалып сурап көрүңүздөр. Алдымда кызыл түстө эки эшиктүү Нива турат, российский номерде. Кагазында маалымат берилбептир. Азыр арткы абалдарын тартып, ээсинен толук маалымат алып беребиз. Ассалому алейкум, аба. Жакшысызбы? Унааңызды канча деп атасыз? 170. Жылы канча экен бунун? Не дейсиз? 99-жылы чыгарылган. 0990 09 49 44 канча аягы номериңиз? Ушул номерлерге чалып сурасаңыздар болот. 08 экен аягы. Дагы бир кызыл түстөгү Нива инжектор. 2005 жылы чыгарылган. 0555 43 34 04 номерлерине чалып баарлашыңыздар. Арканкы видти дагы карап баа берсеңиздер болот. Ээси жок экен. Толук маалымат бере албай жатам. Сиздерден кечирим сурайм. Зерикпестен чалып көрүңүздөр. Арзан чыкса, алыңыздар.